Берчи, Дивитонун апасы, башкача айтканда негиздөөчүсү Кенже Дүйшеева, бүгүн бизде конокто. Ал мына май айынын алгачкы күндөрүндө Ош шаарында өзүнүн 20 жылдык отчёттук концертин бергени турат. Саламатсызбы Кенжайым, студияга куш келипсиз. Мынакей май айынын башталышы менен, эки күн катары менен Ош улуттук драма театрында өзүңүздүн жеке чыгармачылык кечеңизди элге тартуулайын деп жатпсыз. Анан азыр кандай даярдыктар жүрүп жатат? Жыйынтыгы жакшыбы? Чоң рахмат. Атайын ушул учурда сиздердин куттуу студияңыздарга киргениме да өзүм да кубанып турам. Кудайга шүгүр, ар бир чыгармачыл инсандар баягы ар бир мезгилдин алмашуусу менен кандайдыр бир эргүү алат да. Мисалы мен кыш болгондо эмнегедир ийинге кирип кетем. Айыга окшоп. Анан ал эми баягы күз келген учурда эмнегедир баягы карылык келаткандай сезем да. Ал эми жаз келатканда мен эргүүнү сезем. Жаз менен жай жашарып дегендей. Анан кандайдыр бир чыгармачылык эргүү өзгөчө мага ушул жаз айында келет да. Эмне дегенде анткени ушул баягы айымдардын майрамына карата учурда ошол жана аял заттагы аял дебе деген ырлардын баардыгы ушул учурда жаралган да. Албетте мен былтыркы жылы эле ушул пландаган былтыр ошол 20 жылдык болуш керек болчу, бирок кайынэм апам ошол кайтыш болуп калып, бир жыл мен аза күттүк. Себеби ал учурда уже болбойт болчу. Анан эми бул 20 жылдык деп бул айтылган эле болбосо, өзү 20 жылдыктан өтүп кетти, өткөн өзүчү негизи. А бирок баягы кандайдыр бир чыгармачыл инсандар өзүнө мындай бир сарасеп салып, артка бир кылчайып, мисалы ушунча аралыктын ичинде эмнелерди жарата алдым экен, канчасы элдин жүрөгүнөн орун алды, ар бир кадам, мисалы чоң топтон кеткенден кийин мен өзүмө дагы мындай суроо салам да, Кенже, сен эмнеге жетише алдың? Мисалы бул Кенженин өзүнө өзү отчет берүүсү деп түшүнөм. Мен кичинекейимен чыгармачылыкка салым кошкон адамдардын баардыгынан ушул бата алганча ошол тууган жерден баштасам экен деп ниет кылдым да. Ошол ниетимди Кудай өзүмө кут кылсын. Кудай буюрса ошол 1-2 майда кучак чайып куттуу сахнада журт менен көрүшөм деп турам. Кудай буюрса муну ар бир Кыргызстандын булуң бурчунда, ар бир областтарда болот. Андан кийин гана Бишкекте, эң акыры ушул Бишкек шаарында Кудай буюрса эл менен көрүшөбүз. Демек улуу устатыңыз Гүлшайыр Садыбакасова дагы келет экен да бул концертке. Бул жөнүндө мен азыр жооп бергим келбейт. Анткени бул мен үчүн жабык тема. Себеби мен өзүмө сөз бергем, бул темага эч качан кайрылбайм деп. Түшүнүктүү. Анан ушул концертке казак ырчысы Дархан Дүйсөнов дагы келет экен да. Бул жолдошуңуздун заказыбы мындайча айтканда? Эң негизгисин айткым келет да, чыгармачылыкта ар бир кадамдын өзү, ар бир жасалып аткан кадам бул сөзсүз түрдө менин жолдошумдун мындай чечими дегенде эмес, акылы менен деп айтам да көпчүлүгүн. Себеби эгерде мен мурда эн атам менен көбүрөөк акылдаша турган болсом, бул көп нерсени, мисалы ар бир жаңылыктын баарын, анан азыр мисалы 99% ошол жиздиң менен көбүрөөк акылдашам. Анткени мисалы ушул концертте көбүнчө жаңырлардын көпчүлүгүн ушул жиздиң репертуарында, мисалы жиздиң тандаган репертуарында деп айткым келет да. Эмнеге дегенде анткени эмнегедир мисалы азыркы Апа деген жаңы чыгармада ушул ырды аткарчы деп жиздиңдин заказы да болчу. Анан албетте баягы буга чейин ошол биз эми мен Казакстанда бир топ эле чыгармачыл инсандар менен мындай мамиледем жакшы. Анан ошол Дархан бир жолу ошол жакшы бир ыр аткарсак экен деп жүргөн, бирок ушул убакыт саат ушуга келиптир да. Анан албетте эми кечээ күнү биз ошол бир жума болуп калды, Алматыдан үн жаздырганбыз. Бирок баягы мен ушул бир чыгарманы жаралгандан кийин ооз көп туруп укмуш болду дей берет го, мисалы мен ошол нерсени жактырбайм. Анткени анын укмуш болгондугунда, анын канчалык деңгээлде элге батарына, канчалык деңгээлде элге жагарына бир гана эл гана тараза болуп берет да. Ошондуктан мен эч качан өзүм жасаган нерсеге эч качан баа берген адамдардын катарына кирбейм. Мындай байкашыма караганда биздин үнүбүз, тембрибиз абдан дал келди. Дархан экөөбүздүн аткарган чыгармабызда албетте баягы Табигат сыры деген чыгарма, бул мурда Шеркол Дүйшөналиев агабыз аткарган ыр. Бирок баягы мындай жашыбызга да туура келди деп айтсам да болот. Анан жездеңе мен ошол теманы угузганда дагы башында эле жакшы экен деп айтты да. Ал кээде мени тамашалап коет, бул хит боло турган ыр дей берет да. Анан мен тамашалап айтып коем, сен менин төлгөмсүң дейм да. Мындай төлгө ташын таштагандай эле айтат да. Бирок жездең айткан чыгармалар баардыгы чындап эле элге тез жетет. Табити жакшы туруп алганда. Табити жакшы. Табити жакшы. Эми угарман катары албетте баягы биринчи орунда ошол жакын адамдарыңдын сыны өзгөчө. Мисалы мен баягы төрөгөн мезгилимде абдан толдум да.
толгон мезгилимде ошол жерден бир сөз менен арыктадым. Эмнеге анткени сен чармачыл инсансың, чармачылыкта баары бир сахна деген бул сахна. Мага сен кандай болсоң жагасың дейт да. А бирок мурдагы кенжени мисалы эл сураганда сен элге жага тургандай болгон деп айтат да. Мисалы көпчүлүктөн уккан сөз анча болбосо керек, бирок жаныңда жолдошуңдан уккан сөз бул бир топ эле адамды мындай. Катуу тийди. Жок, катуу тийди деп айта албайм. Мисалы кимдир бирөө керек, ал нерсе сөзсүз түрдө болуш керек. Мисалы ошол нерсени айткандан кийин мен анда аркташым керек экен дедим. Канча килограмм артабыз? Эми баягы возраст деген бар, жаш. Мисалы мурдагыдай 18 жаштагыдай боло албайсың. Бирок албетте баягы скалкада көп секирем. Ошол репетиция жасардын асында өзгөчө мындай көбүрөөк аджиманияны абдан жакшы жасайм. Канча жыл жасайсыз аджиманияны? Ой, мен жакшы жасайм. Мен жакшы, мисалы мен мурда аджиманияны мисалы ичиме пресс жасаганда мурда ошол 180ге чейин барчумун да. Азыр 150ге чейин мындай кеңири жасайм. Себеби бул мурда эле буга чейин баягы төрөгө мезгилде мындай 30га келгенде чарчап калчу элем. Анан бүгүнкү күндө мисалы дебетонун балдарында көбүрөөк мисалы спортко көрөм. Ошон үчүн мүмкүн балдарымдан да сыртка келбетим бат өзгөрдү болуш керек. Спортту өзгөчө жакшы көрөм. А негизи көп чуркайм. Бул мен үчүн бул керек нерсе. Азыр эми дагы бир 2 килограмм таштасамбы деп ойлоп атам. Жакшы. Мен суроого тастап жооп берип коеңиз. Канча килограмм арттырдыңыз ошондо? Негизи мурдага караганда, мурда ошол Бишкектеги концертке жакын мен 7 килограмм таштагам. Ал эми азыркыда 3-5 килограмм аралыгында. Бирок өтө арыктап кеткенде да жактырбайм. Мындай өзүнүн жарашыктуу нерсесин кармап турам. Эми баягы өзгөчө бат эле мындай арыктап кетиш деле кыйын. Анткени тамак жасайсың үйдө, диетаны баары абдан катуу кармаган күндө деле, бирок баары бир мындай той көчөлөргө барганда деле мисалы тамак жеп отурбайм мен мисалы. Бирок баягы үйдө тамак жасаган учурларда кээде мынтип остыйып койгондо деле, кээде айтат го баягы повар адамдарды тамактын жытына деле мындай толо берет дегендей эле. Анан үйдө тамак жасаган учурда анча мынча остыйып атып деле баары кичине салмак кошуп койгон мезгилдер болот. Бирок көбүрөөк баягы кыймыл аракет көп болгон үчүн кайрадан өз калыпка бат эле келип турам. Эми эң негизгиси ушул баягы сахнадагы эл жакшы көргөн кенжени мен дайыма элдин көзүнөн көрсөткүм келет. Ушул сахнадан эле концертиңизден алыс кетпейли, азыр эле телефон менен байланышканда айтып калдыңыз, ушу Оштогу илинген баннерлеримди жыртып кетип жатыптыр, барайын депчи. Бул кайсыл көрө албастыктын көрө албаган адамдын колунан келди деп ойлойсуз? Жок, бул баннер дегенде сен баннер деген баннер эмес, афиша деп айттым мен. Эми бул мен эми баягы көрө алат, мен кимдир бирөөнү мисалы душман катары сени санабайм. Мен абдан кечиримдүү адамдардын катарына кирем. Бирок ушул мүнөздө баягы кээде адамда болот да. Мүмкүн кимдир бирөөгө керектир деп ойлойм. Анткени азыр мына ошол 3-5 күн мурда илинген афиша, ошол эми башка бирөөлөргө акча каражатым, биз төлөйбүз да мисалы. Бул рекламалык жарнактардын ар бири мисалы бир топ акча кетет да. Анан албетте бул эми бир эле жолу кайталанды деп айта албайм, анткени 3-4 жылдан бери мисалы ошондой афишаларым жыртылган учурларды мен бат-бат эле эми көрүп атам. Себеби мындай учурларда мисалы мен бир нерсе деп айта албайм. Мейли көрөрман мисалы поклонниктер дейбизби, мүмкүн бир 2 афишаны алышы мүмкүн, а бирок толугу менен баары жыртылды деген сөз бул мындай адамды түйшөлтпөй койбойт. Бирок бул чыгым. Анткени ошол жыртылган афишага дагы мен акча төлөшүм керек да. Себеби ал балдардын мээнети бар. Мисалы ал жер менен бир тууганы мээлеп аткан жок. Мисалы атайын ошол рекламаларды жасаган, ошол атайын афиша илип жүргөн балдар ээлеп атат. Анан ошолордун бүгүн ошо эртең менен мага эже ошол мен эмне үчүн афишалар жок деп сурадым. Десем ошол афишалар жатылып калыптыр эже деп, анан мага ошол кабарды угузду. Бирок ичиме бул нерсени ала алган жокмун мен. Мисалы акылыма да сиңире алган жокмун. Себеби эгерде бүгүн кимдир бирөөгө жамандык кылган болсоң, сени эртең андан чоң замбирек күтүп тургандыгын адам моюнга алыш керек. Концертиңизде кызыңыз да ырдап чыгат дегенди уктук. Кайсыл ырды аткарасыз да эле экөөңүз? Максат, ишенесиңби? Бул менин каалоом эмес да негизи. Себеби мен мындай чыгармачылыкка кызымды аралаштыргым келбейт негизи. Себеби бул абдан мындай эми жеңил жумуш, жеңил нерсе жок жашоодо.
Бул мен жебе командасын даярдай баштайм да. Өзүм репетиция кыла баштаган деле ушул бутузда илешип эле. Жебе командасы эмнен ырдаса ошонун жанында ырдайт. Микрофонду талашат. Ошолор эмнен ырдаса алар дагы микрофонду берип коюп, алар менен мен ырдаган жерлери мисалы, мен ырдаган жерлерин баарын Тамирес өз ырдайт. Ырга жакшы тили келбесе дагы ошону турдап калат анан. Бая баланын шагын сындырганды жактырбайм да. Себеби баягы мүмкүн бешиктеги баланын бек болорун ким билет дейт. Мен эми ким билет эгерде ушунчалык таланты күчтүү мындай бир өзүнүн бир жакшы чыгармачылыкта бир башкача бир ордун таба турган адам боло турган болсо анда менден мурда эле атасы ошол мен спонсор боло турган менмин продюсер боло турган менмин деп эле анан кээде айтат мама сен айтчы дейт эмне деп айтайын десем эмгек сиңирген артисти эми орусча айттырат заслуженная артистка Казахстана деп айт дейт анан мен ошону айтканда ал сахнага чыгат эми үн жаздырабыз деп атабыз бирок азыр ырдаганда мисалы өкөз азыр жөн эле залда даярданып атканыбызда ал ар бири такка түшүп ритм дегенин баарын түшүнөт мисалы 4.5 жашта анан мен үчүн да кызык болду анан албетте костюмдарын даярдадык шагысын басын деп койдум эми албетте мына ушул концерттик программада Тамирес сахнага чыгып ырдайт деп атабыз эми мен негизи ушул сахнага деле чыгаргым келбеди да эми бала бала өзүнүн баягы балалык доору көрсө жакшы деп айтам да ушул баягы эми көз деген бар сөз деген бар эми баягы элдин кучагында жакшылыгында жакшы сөздө жакшы ырларда жакшы көңүлдө чоңойсун деп ниет кылам албетте жолдошуңуз эми баягы сиз каякта жүрсөңүз дайыма жаныңызда жүрөт го байкашыбызча анан бир учурда биротоло казакстанга кетип ошол жакта жашап калышыңыз мүмкүнбү мүмкүн мүмкүн эмес мындай эле деп айтсам болот да мен дайыма эле айтып жүрөм муну эгерде чыгармачылыкта жок ошол чыгармачылыкты токтотуп эле койчу эми баары токтосун дей турган болсо жердеги бир ооз сөзүм үчүн мен ал нерсеге барам ар бир адам жасаган нерсесине өзү жооп бериш керек деп ойлойм да анткени кайнатамдын бир жакшы сөзү бар да эгерде эл сурап аткан болсо дейт эл ошол ушундай даражада мисалы той топурга чакырып кенженин ушунча кадырын өзүнө жараша болуп аткан болсо бир күнү чарчайт чарчаган убакытта кенже ырдабай деле коет мен чынын айтканда мен мисалы ошол кээде чарчап кеткен убакытта ошо көбүрөөк алматыда болуп калам себеби ыз учуудан чарчап калган учурларым болот чынын айтайын анан мисалы жездеңде алматыда дагы анан бишкекте дагы жумуш бар эки жакта тең бизде кичине бизнестерибиз бар ошон үчүн жездеңе эч кандай мисалы эртең менен кетип калган болсо кечинде кайра келип калабыз бирок эми баягы кыргызстандан мени кетиргенге анча мынча шашкандарга азырынча кетпейм мен себеби азыр жакын күндөрү ошол кыздардын жаңы командасын түзүп атам быйыл эми офисти ачтык продюсерский центрди эме кылып атабыз эми баягы жаштар абдан көп жумуштун баары алдыда эмне үчүн баягы колуңдан келип турган учурда өзүңдү адам өзүн эптешоң го өзүңө жумшап өзүңдү сулуулап өзүңдөн баягы өзүңдү гана өзүңө өзүңгө гана убакытты бөлүп эле анан кандайдыр бирөөгө бир мезгил келгенде убакыт келген учурда өзүң артка бир кылчайып туруп мен эмнелерди жасай алдым ошо ырды элге тартуулагандан башка дагы эмне кыла алдым деп мен мисалы ойлойм ушул менин артымда бир топ чыгармачыл жаштар өсүп чыккан болсо мен кыргызстанга дагы шоу бизнеске болсун кыргыз маданиятына дагы кошкон бир салымым деп түшүнөм бул баягы өзүмчүлдүк болуунун мен ойлойм да өзүмчүлдүктү негизи жактырбайм мендеги болуп аткан нерсени мен айтам мендеги жакшы нерсени алгыла адам баары телегей тегиз болбойт мисалы мени ачуу мындай катуу мүнөздөрүмө албасаңар дагы бирок жакшы андан да башка нерселерим бар мисалы эми себеби баягы адамдардын баардыгы мен мойнумга алам анткени абдан мындай бетке айтып анан мындай ачык сүйлөгөн анан мүнөзүм катуу экендигин жашырбайм ушул мүнөзүңүздөн улам көпчүлүктү таарынтып албайсызбы кээде ишенесиңби эми мындай таарынат экен деп койсоң жыгачтын жумшагын курт жейт деп коет бирок баягы мындай тилим ачуу болгону менен дилим жумшак да тез боорум ачып коет кээде ошол боор ачыгандын азабын көбүрөөк тартып калган учурларым бар таарынтып алган учурдан кийин мен айтам да дайыма баягы сөз бар го мисалы сен менин жакын тууганымсың бирок чындык сенден бийик турат ушул чындыкты дагы билгим келип турат анткени айжамал кабылова менен анын жолдошунун эки ажырым жолго түшүүсүнө интернетте баягы сизди дагы айыптап жаткандар чыгып жатат да буга сиздин оюңуз кандай эмне деп айтат элеңиз баягы дагы бир мындай сөз да мисалы ошол чоң коллективте анча мынча ийгиликтер болбой же болбосо бир кандайдыр бир нерсе болуп кала турган болсо
ошол топту ырдап калган адам катарында көпчүлүк учурларда көп нерсеге мени күнөөлөшү да мүмкүн. Себеби кичине бир нерсе болсо эле кенже виноват деген сөз. Мен эми көнүп калдым го мындай сөздөргөчү. Себеби мен эми ал топтон кеткениме биринчиден кыз бурак командасынан кеткениме 6 жылдын жүзү болуп атат. Ал эми АГК командасын баягындай түзгөн адам катары дагы айтам, бул биз баягы үчөбүздүн калкка, элге башыбыз көрүнүп калган кыздарбыз. Мисалы үй бүлөлүү болуп калгандан кийин бир тобу эле кыйын экен. Себеби былтыркы жылы эле мен мисалы гастроль турне жасаган учурда, гастроль баягы мисалы 10 күн ЖВ командасы менен чыксам, 10 күн АГК менен чыгып атам. Ошондо учурларда кээде баягы бирөөсү кандайдыр бир себептер менен ошол концерттерге келбей калат. Себеби мен концерттерди уюштурам да. Анан ошол учурларда мисалы биз 2 концертти отменить этип кеткен учурлар болду да. Кийин мен ЖВ командасы менен андан кийин бир 20 күндөн бери ошол жерге барып калдым да. Десем ошо элдерден айткан сөздөрү да, мисалы кенжеже баягы күн эмне үчүн концертти койбой кеттиңер? Сизге боло береби? Мисалы биз мисалы келип күтүп, сизге боло береби деп мен айттым, мындай нерсени мен эч качан жасаган эмесмин. Шартка жараша болуп калат экен. Мисалы ушундай нерселер мисалы мен бул өзүмө дагы жакшы аброй алып келбейт. Мен ар бир сөзүмө жооп берген адам катары кыздарым менен кайра чогулган учурда айттым, эми баарыбыз элге башыбыз көрүнүп калган кыздарбыз. Ошон үчүн баягы ар бирибиз жеке иштесек деле жетет. Мисалы да, баары бирибиз жеке эле иштешели дегенди мен өзүм сунуштадым. Албетте Айжамалдын ажырашты деген сөзүн мен гезиттен окудум. Биринчиден мен Айжамал менен байланышкан жокмун. Алдагы маал звандаган жок. Мен качан гана гезиттен окугандан кийин албетте мен баягы мурда эме канча жыл мисалы кичинекей мезгилинде мен жанымда өзгөчө мисалы Гүлнара үйүндө болсо деле мисалы Айжамал менин жанымда көп болду да. Турмушка чыкканга чейин экөөбүз чогуу жүрдүк. Мен сиңдим бир тууганымдай эле көрүп албетте баягы газетаны окугандан кийин мен мисалы как мындай үй бүлөлүү адам катары аял катары абдан мага катуу тийди. Чынын айтыш керек бул өтө баягы мындай ушундай адамдын башында бир мындай кыйынчылык келген мезгилде мен бул нерсени жоон терим менен сезип турам. Анткени акылдуулар акыл айткандар көп болот да негизи. Баягы бир орустардын бир жакшы сөзү бар да, адамдын көзүндө чоң, өзүңдүн көзүңдө чоң чырпак турган болсо, а бирөөнүн көзүндө кичинекей бир кылды дагычы адам тез көрөт да, а бирок өзүнүн көзүндөгү баягы чылпакты адам көрбөйт. А бирөөнү сындап, бирөөгө баягы күүлөп, бирөөнү кандайдыр бир нерсеге алып келиш сырттагы адам коңгойраак. Мен ойлойм, бул жерде көбүрөөк жеке кызыкчылык көбүрөөк ойноп атат деп айтам да. Менин жеке пикиримде коомчулукка жарыялоонун эч кандай кажети жок болчу. Эгерде колунан келе турган болсо, Алла Тааланын соо үчүн деле эч кимге айтпай туруп ушул эки адамды жараштырып койгонго ошондой кадамга барса жакшы болмок. Телегей тегиз жашоодо эч ким жок. Эгерде эртең бүрсө күнү мына бала чаканын жүзү үчүн мисалы 2 жыл болобу, 3 жыл болобу, баягы ачуу деген басылат, мезгил бардык нерсени дарылайт. Бир мезгил келгенде кайрадан экөө баш кошуп ошо бала бакыра чоңойгондон кийин кайрадан баарыңар бириккиле деп туруп мисалы жашоодо далай нерселер көп. Кайрадан ошондой бол бактылуу жашап калган күндөрүн мен көз алдым элестетип мен Кудайдан ошону тиледим. Эгерде бир мезгилдер болуп кала турган болсо ошол кайрадан ошол бардык өз жолуна түшүп бактылуу жашап калсын деп ниет кылам. Келиңиз анда биз маегибизди жакшы бир нотада жыйынтыктайлы. Мынакей алдыда өтө турган концертиңизди жакшы өткөрүп алыңыз. Анан ушул ЖВ тобунун сахнага алып чыкканыңызга 5 жыл болуптур. Аларга баягы апасындай эле болуп калбадыңызбы? Анан ошо Саматты дагы үйлөдүңүз дегендей. Ой, келинде болгон жакшы экен. Колуңуздар алды дегендейчи. Анан калган үчөө качан дадат? Ишенесиң го, мен чыгармачылыкта мындай бирөөгө тоскоолдук кылганды жактырбайм. Баары өзүнүн убакыт саатында. Мисалы биздин улуу ошол маданият чөйрөсүндө жүргөн улуу агаларыбыз үйлөнүп, неберели болсо деле бирок популярдуулугу жоголбой эле келе атат да. Анын ар бир нерсенин өз учурунда болгону жакшы. Мисалы келиним мен тамашалап койгом, башкы көч кайда барса аяк көз ошол жака барат. Мисалы келиндин эң башы келгени, Кудай буйруса баягы келин колунан баары келген. Саматты эртең менен эрте тургузуп мен келин келе чалып коем, саат мынчада даяр болсун деп. Аябай жакшы болот экен. Калгандар үйлөнсө дагы жалаң келинчектерине эле звонить этип коет элем да. Ошон үчүн өздөрү даярдалып коет. Анан албетте баягы жагымдуу нерсе бул. Эми баягы көр армандары бар, ок армандары бар балдардын. Анан ошол учурда баягы булардын мындай кээде баягы аялы мындай экен, аялы тигиндей экен деп айта турган айткан адамдарга мен мындай эле жооп бергим келет да. Себеби ошондой мен
Кыргызстандын канча сулуу кыздарын ичинен тандаган менин баламдын тандоосу бул менин тандоом деп түшүнөм да. Ошон үчүн бүгүнкү күндө абдан жакшы, мисалы тамак жасагандары, тазалыгы, мен мисалы көрүп, мен мисалы аябай сүйүнөм, себеби мен өтө тазалыкты жакшы көргөн адаммын да, тамакты өзгөчө. Эми убакыт сааты келген болсо, эми баягы биринин артынан бири үйлөнө турган күндөр алыс эмес. Мен мисалы бул жагына чыгармачылыгында мындай тоскоолдук берет деп ойлой албайм, кудай буйруса. Эми баягы 5 эле жылдын ичинде мен ушул контрактты келишимде мен 5 эле жылга деп ниет кылгам өзү мындай 5 эле жыл деп. Азыр эми калганын эми менин каалоом чечет. Бул жөндө балдардын азыр уккусу да келбейт. Бул жөндө сөз дагы жок. Себеби биз күздө ошол 5 жылдык чоң концерттик программага, ошол мен 20 жылдык отчёт концерттен кийин балдардын 5 жылдык кечесин өткөрөбүз. Анткени балдардын кандай деңгээлде калыптанган. Мен дайым айтам, 5 жылда чыгармачыл инсандар мындай толук кандуу калыптанып бүтөт деп айтам да. Бүгүнкү күндө ошол сахна маданияты, аткарган чыгармалары, бүгүнкү күндө мен ошол сырттагы чоң фестивалдарга катыштырсам деген жакшы ниетте турам. Рахмат анда келип бергениңизге. Алдыдагы концертиңизди эң мыкты деңгээлде өткөрүп алыңыз. Ошол нерселерге насип этсин, жетишсин. Силерге да чоң рахмат. Рахмат сизге.